Çaklar жөнүндө айтып атабыз. Караңызчы, Грузияда Россияга каршы бир маселе көйдүлү, парламент ду жыйналды дагы көтөрүлүп, ошол Грузиядан келчү бардык товарларга тыюу салуу жөнүндө. Керекпи? Туристтерди ал жака барбай коюу жөнүндө ырчакты колдондубу? Колдонду. Украина ошол ырчакты колдондубу? Колдонду. Молдова кезинде Россияга каршы саясат жүргүзүп койду эле, винолорун киргизбей койдубу? Киргизбей койду. Кыргыз бүгүн шөмтүрөп, ыйламсырап, алсызданып, атасы келип мындай болуша тургандай болуп ыйлап отурбастан ошол анклав болуп турган жерлерди жабыш керек. Биз аркылуу өтүп аткан электр энергияны жабыш керек, токтотуш керек. Биз аркылуу өтүп аткан электр энергиянын аркасынан 1,5 миллионго жакын эл электр энергия алып атат. Эгерде биз ошол рычагты колдонуп жаап койгон болсок, ошол 1,5 миллион тажик бийлигин өзү эле ордуна коюп коет. Мен мындай кылам, Айзадай. Бул тура протокол эле болгон деп эсептейсизби? Бул 100% тура протокол болгон. Бул бир жагы, экинчи жагы маселе башкада. Бул депутат катарында, ошол протоколдун уландысы катарында Ош шаарында 22 же 24 декабрда протоколго кол койгон. Ошону сурагы. Ошону алып чыккыла. Ошону алып чыгып түз эфирге келгиле мага. Мен ушул мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, бүтүндөй кыргыз журтчулугуна кайрылып айтам. Сайрап аткан Айбалаевди түз эфирге чакырам. Сайрап аткан могул ушул жанагы келишим менен протоколдун айырмасын билбеген, бирок сөз сүйлөп аткан. Муну ушул курулуштардын баары Айбалаев 4 жыл губернатор болуп отурду. Бир кадам алдына жылган эмес. Тескерисинче, ошол Баткенди өстүрөбүз деп бөлгөн акчаны жеп койгондугу боюнча кылмыш иши козголгон бул кишиге. Бул жердеги Баткендеги аябай чоң ишти Султан Айжигитов жүргүзгөн. КТР болобу, ЛТР болобу, Айбалаевын чакырсын. Дагы бүгүнкү күндөгү могу депутаттар баягы протоколду пешенесине клейлеп алган 120 депутат болсо 120сы келсин.